Саламатсыңарбы балдар? Анда эмесе кезектеги кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Биздин бүгүнкү сабактын темасы этичтик татаал формалардын түрлөрү. Сабактын максаты этичтик татаал формалар жөнүндө маалымат алуу, аларды маанилик түрлөргө ажыратуу жана ажыратуунун себептерин билүү. Балдар, чакчыл формасындагы негизги этиштер менен жардамчы этиштердин тутумунан турган этиштин татаал формалары өзлөрүнүн берген маанилери боюнча ар түрдүүчө болушат. Этиштик татаал формалардын мындай ар түрдүү мааниде колдонулушу аларды уюштуруучу каражаттардын мүнөзүнө тыгыз байланыштуу болот. Демек, ушул өзгөчөлүктөрүнө карата этиштик татаал формалар төмөндөгүдөй негизги маанилик топторго бөлүнөт. Биринчи, кыймыл-аракеттин узакка созулушун билдирүүчү этиштик татаал формалар. Буга мисал катары келтирип кетейин. Жайлоонун салкын жели бир калыпта эбелектеп ойной берди. Бул сүйлөмдүн баяндоочу ойной берди. Демек, бул жерде негизги этиш ойной, берди деген жардамчы этиш. Демек, негизинен кыймыл-аракеттин узакка созулушун билдирүүчү этиштик татаал формалар деген түрүндө негизги этишке а, э, ый жана ып чакчыл формалары жалганатта, ага жат, отур, тур, жүр, кел, бер деген жардамчы этиштер айкашып, кыймыл-аракеттин узакка созулушун же кайталанышын билдирет. Бул сүйлөмдө мисалда көрүнүп тургандай, мындай этиштик татаал формалар аркылуу берилген кыймыл-аракет сөз жүрүп жаткан учурда бүтпөйт, анда бүтүү чеги да көрсөтүлбөйт. Тек гана анын ошол сөз жүрүп жаткан учурда болуп жаткандыгы жана андан ары да созулаары көрсөтүлөт. Кийинки, кыймыл-аракеттин тездик менен капыстан болуп өткөндүгүн билдирүүчү этиштик татаал формалар. Мында тездик менен капыстан болуп өтүүчү кыймыл-аракет чакчылдын а, э, ый формасындагы негизги этиш менен түш, кал, кой деген жардамчы этиштердин жана ып формасындагы чакчыл этиш менен жибер деген жардамчы этиштин айкалышынан жасалат. Мисалы, артыкча сак, этият келаткан, ал сестее калды. Бул жерде негизги этиш сестее, жардамчы этиш калды. Демек, сестей деген буйрук этишке деген чакчылды уюштуруучу мүчө жалганып, бул жерден кал деген сөз жардамчы этиш айкаша келип жасалды. Кийинки бөлүктө кыймыл-аракеттин аз жерден ишке ашпай калгандыгын билдирүүчү этиштик татаал формалар. Мында кыймыл-аракеттин башталып барып аягына чыкпай же аз жерден ишке ашпай калышы дайыма 3 сөздөн турган татаал формалар аркылуу берилет. Анын биринчиси негизги маани берүүчү бөлүк катары келет да, кийинки экөө аркылуу кошумча маани берилет. Грамматикалык түзүлүшү жагынан биринчи маани берүүчү негизги бөлүгү ып, экинчиси а, э формасындагы чакчылдан, үчүнчүсү жак формасындагы ташта, жазда деген маанилеш жардамчы этиштерден болот. Мынакей биздин мисалыбызды карап көрсөк, тияка эрте жетели деп жатып, сени сууга агызып ала жаздадык. Бул жердеги анын биринчи негизги маани берүүчү бөлүгү агызып, андан кийинки ала жаздадык деген экинчи экөө кошумча маани берүүчү бөлүктөрү. Демек, биринчи маани берүүчү негизги бөлүккө агыз деген этиш сөзгө ып деген чакчылды уюштуруучу мүчө уланды дагы. Ал эми кийинки ала дегенге ал деген этиш сөзгө а деген чакчылдын мүчөсү жалганды жана ага жазда деген маанилеш жардамчы этиштер айкаша келди. Эскерте кететүрчү нерсе, өтө аз санда болсо да кыймыл-аракеттин аз жерден ишке ашпай калышы ып формасындагы негизги этиш менен кыймыл-атооштун мак формасы жалганган сал, кал, жибер деген жардамчы этиштин тутуму аркылуу дагы уюшулат.
Кийинки бөлүк кыймыл аракеттин максатка багытталгандыгын билдирүүчү этиштик татаал формалар. Мында негизги этишке чакчылдын ганы формасы жалганат дагы, ага бар, тур, кел, чык деген сыяктуу жардамчы этиштер айкашуу аркылуу бир максатка багытталган кыймыл аракет билдирилет. Мисалы, алардын көпчүлүгү жайынча оюн шоок көргөнү келгендер болсо, айрымдары атайын кыз көргөнү, кыз жактырганы келгендер. Мындай маанини билдирүүчү этиштик татаал формалар аркылуу аткарылган кыймыл аракет толук иштелип бүткөн болот. Мында көргөнү келгендер, анан жактырганы келгендер деген этиштик татаал формалар. Кийинкиси кыймыл аракеттин ишке ашууга даяр экендигин билдирүүчү этиштик татаал формалар. Кыймыл аракеттин башталууга же ишке ашууга даяр экендигин чакчылдын ганы формасы жалганган негизги этиш менен тур, кал деген сыяктуу жардамчы этиштердин айкашы аркылуу берилет. Мисалы, оттун алоолонгон жалыны кичине басаңдаса эле карышкырлар кол салганы турат. Мында этиштин татаал формасы кол салганы турат. Мында кыймыл аракеттин башталуу же ишке ашууга даяр экендигин чакчылдын мынакей сал деген этиш сөзгө ган деген чакчылдын формасы жалганып, ага тур деген жардамчы этиштин айкалыша келиши аркылуу берилди. Кийинкиде кыймыл аракеттин жасалма мүнөздө экендигин билдирүүчү этиштик татаал формалар. Мында негизги этишке, мисалы, Сатаров эмнегедир кыңкыс тамыш этти дегенде, кыңкыс тамыш этти деген этиштин татаал формасы ошондогу кыңкыс тамыш деген кыңкыста деген негизги этишке атооштуктун кыймыл атооштун мыш деген мүчөсү жалгануу менен ага эт деген жардамчы этиш айкаша келип, татаал формалар аркылуу жасалма мүнөздөгү кыймыл аракет уюшулду. Кийинкиге кыймыл аракеттин бүткөнүн, толук ишке ашканын билдирүүчү этиштик татаал формалар. Мында кыймыл мисал келтирели. Кабыл айтканы жатса, кемпир анын сөзүн бүтүрбөй жулуп кетти. Мында этиштин татаал формасы бүтүрбөй жулуп кетти. Мында кыймыл аракеттин толук иштелиши, аякталышы чакчылдын ып формасы жалганган негизги этиш менен, мисалы, бүтүрбөй жулуп деген сөзгө ып деген мүчө уланып атат. Демек, ошол сөзгө кет деген жардамчы этиштин айкаша келүүсү аркылуу уюшулду. Бул жерде бир эле кет деген жардамчы этиш эмес, сал, кой, чык, кал, бил, бүт, ташта деген да жардамчы этиштер айкалыша келет. Мынакей балдар, демек бүгүнкү биздин өтүлө турган темабыз ушул. Бул боюнча толук маалымат алдыңар деп ойлойм. Эгер түшүнбөй калган жериңер болсо, суроо иретинде кайрылгыла. Үйгө тапшырма 115-көнүгү. Бул 115-көнүгүдөн тексттен этиштин татаал формаларын табасыңар дагы, аларды маанилик түрлөргө ажыраткыла жана ал ажыратуунун себептерин түшүндүргүлө. Бүгүнкү сабакка көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Саламатта калгыла.